Porter 1, Nomad Transit, Furgon, Adnaskatny, жылы 2006 жылкы, Россиядан келгенине 3 күн болду. Мотору май жебет, таза, пробег 220 000 км, салон таза. Акчасы 320 000 сом. Nexia 1 2001 жылкы. Объёму 1.5. Задний камера бар иштейт. Кондиционер бар иштейт. Мотор май жебейт. Вложение кыла турган жери мотор жагында жок, вложение кыла турган жери бир гана астында мына ал жери бар. 1-2 000 сомлук вложениясы бар. Баасы 130 000 сом.